Сиздер Машина Kg каналын көрүп жатасыздар. Биз Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан видео тартууну улантуудабыз. Бүгүн 18 июль 2021 жыл, апта күнгө жекшемби. Аба ырайы ушундай аябай жагымдуу болуп турат. Мына күмүркөлүп, салкыныраак болуп калды. Могу Тиколорду көрсөтөм биринчи видеонун жарымында, экинчи жарымында Дэу Лаболор менен кошо арасынан Дэу Дамастар чыгып калса, аларды да тарта кетебиз. Могу Тикодон баштай берсек окшойт анда. Автомат коробка, 1996. Кимден экен? Силерденби? Канча болупту? Билбейт экенсиң. Могу Тико кимден экен, билбедиңерби? Канча болуп атат? 100 000 сом. Мына баа болуп атабы? Канчага сурап атышат? 125. Канчага сурап атышат? 125 берем. Берип атат. Мен силерди майдаладыңар деп айтам. Мен Канча деп атасыңар? 160. 160пы? Мына 160 000 сомдук Тикону көрсөтүп коеюн. 125 000 сомго бербей атыптыр. Дөңгөлөктөр мынандай куюлган жистерде, төртөө тең жайкы. 125 000 сомго бербей атат. 1993, коробка механика. Эми лонжерон стойкаларын сурабай эле коелу, а? Жакшы эле болуш керек. Мынакей. Мынакей. Улата берели биз бул. Спрайт түстөгү Тико канча деп атасыңар? 120, 1998, коробка механика. 120 000. Канакей. Адам көп үйүлүп калыптыр, ошол Тико 160 000 сом деп аткан Тиконун астына келип. Могу Тикону уланта берели, тарта. Бул канча болуп атат экен? 120. Тиколор кымбаттаган окшойт, а? Жылы канча? 95. 1995. Лонжерон стойкалар кандай? Таза дейт. Тико канча деп атасыздар? Канча деп экен? 70 000. 1997. Коробка механика, 70 000 сом. Так. Жакты көрсөтө берели. О, Тикон канча деп атат экен? 120. Коробка автомат, 1997. 120 000. Дөңгөлөктөрү ушундай куюлган жистерде жайкы. А булчу, бул канча болуп атат? Билбедиңерби? Сизге арзан Тико каерде чыкты? Билбедим. Так, кандай экен, көбү мына карасаңыздар баасын жазышпайт да. А мына жигиттер отурат, азамат баасын дагы жазып коюптур. Охо, рекорд болуп баштады го. 1997, 170 000 сом, коробка автомат, 170 000дик Тикону көрүңүздөр эми. Тико бул базар чындыгында көтөрүлүптүр. Так, салонда тартып коелу, а, жигиттер. Коробка автомат, отургучта мындай чехол кадалган экен. Лонжерон стойкалар эми акчасына жараша жакшы, а? Бардыгы заводской абалда дейт. Жакшы. Баа кылыштуубу? Кылып элекпи? Жакшы, мейли. Жакшы сатып алдылар. Канча деп атасыңар? 95 000 сом. 1996, коробка механика. Тико канча болуп атат экен? 90 000. 1996. Коробка механика. Тико бул апта көп чыгыптыр бирок. Мына ушунун бардыгы тең Тико. Дагы деле түгөнбөй атат. Канча деп атасыз, ака? Тикону? Автомат коробка. Баасы, баасы. 1996, коробка автомат. 120 000 кеми бар дейт. Тико канча болуп атат? 90 000. А мына баасын деле жазып коюптур, жакшы. 90 000 сом. Арзан тико табабызбы? Так, мо арзан айтып калышы мүмкүн. Тико канча деп атасыздар? 60 000. Мына азырынча ушул арзан айтылган тико 1996. Лонжерон стойка кайсы жагы жасалган? Жасалган. Жасалган дейт эми, ооба. Акчасына жараша болот эми бардыгы тең. Бола турган баасын айтып коериң, эке. Канчага бересиз? 60ка берем. Жок, 40ка бересиз, а? 40ка бересиз. Болбосо ошонун ортосу, а? Мынакей 60 деп койгон. Сизди мактап койсо эң арзан деп туруп, вообще арзан кылып туруп сатып бериңиз да, кармап отурбай. Болуптур. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз эми лабо катар жака өтө берели, тиколорду көрсөткөнгө аракет жасадык. Лабо катар жактабыз. Мо биринчи Дамас 1ден баштайлы. 2000 жылы чыгарылган жүргүнчү ташуучу 200 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Салон деле көрсөтүп коелу. Үчүнчү катар барбы? Жок. Жок экен. 5 орунду экен. Заводской 5 орунду болуп чыкканбы? Аха, болду. Полугрузовой болуп жазылган дейт так. Лабо заводской каркасный тентте 2015 430 000 сом. Канча деп атасыздар? Канча? 290. Бензин, нарашка бар. Көрүнүшү бирок жакшы, аябай мындай краскалаган экен, бирок чындыгында аккуратный, жакшынакай эле краскаланыптыр. Мынанда караганда баягы свежий перегондорго окшоп да кетет экен көрүнүшү. Салон деле жакшы аккуратный кылып кылган. 200 канча дедиңер эле? 90. 290 миң. Боло турган баасы канча болуп калат? Колго тийиши 250гө бүтүп калабы? Жок. Кичине кошобуз, а? Кошулат. 5000 сом кошуп беребиз да. Болуптур, келишебиз дейт. Соодалашып көрөсүздөр, чындыгында жылына жакшы эле экен. Бул жакта лабо канча деп атат экен? Лабону 250 миң. Бензин бекен же газбы? Бензин экен. Бензин. Жылы канча? 99 экен. 1999. Кагазы жок беле? Ээси ким экен? Сизби? Номериңизди айтып коюңуз, кардар чыгып калышы мүмкүн биздин каналдан. 77 менен. 777 65 65 64 15. 64 15. Сиз дыйкан окшойсуз, а? Мына дыйкан өзү экен. Машина кейч каналы. Бул жака өтө берели, лаболор биякта экен эми. Лабо канча деп атат экенсиз? 380 миң, аха. 2014 газ. Так. Мүмкүн болушунча токтотпой эле уланта берели, себеби лаболор чакан машина, жакын-жакын эле жайгашкан. 1997 жылы чыгарылган, бензинби? Бензин экен, нарашка бар. Баасын канча деп атасыз? 200 миң. Баасы мына арзаныраак лабо десеңер, ушуну дагы назар салып кое бериңиздер. Боло турган баасын канча берип каласыз, аке? Биздин каналдан кардар чыгып калышы мүмкүн. Сизге телефон чалып дегендей. 170ке бүтүп калабы? Ого, бербей койдум. Бербедиңизби? Сурады. Жакшы эле сураган экен да, бирок мен ошончо эле сурай алат элем деген. Кичине кошот экенбиз, а? Кичине кошот экенбиз, мына көрдүңүздөр, 170 миң сомго кошуп берсек. Лабо нарашка бар, 2004 бензин. Баасы канча болуп атат? 310 миң сом. Бул жакта лабо канча болуп атат экен? 280 миң, 1997 бензин. Сиздер канча деп атасыздар? 250 миң, 1997 бензин. Нарашка бар. Так, зыңк деп жазып коюп тур го муну. Нарашка бар. 2002 жылы чыгарылган, бензин. Паузага басып, шашылбай номерин терип алсаңыздар болот, кайсы Лабо жакса. Баасы 290 000 сом. Бала деп чала берет ошону. Ооба, шум бала депчи. Шумкар экен толук аты. Жакшы. Так, бул жакта канча деп атасыңар? 380. 2015, заводской, газ. Мынабу? Мынабу? Болду. Бул канча болуп атат? 260 000 кеми бар дейт. 1997, бензин. Так, уланта берели. Баасы, ой, маалымат кагазы жазылгандарга токтололу. Лабо силерденби? Канча болуп атат экен? 380 000, 2015, заводской, газ. Каркасный тентте, кабинанын үстүндө багажниги бар. Могу баасы жазылган. Бул бирок Лабо эмес, Кия экен. Кия эмне болуп кетет, Кия? Кандайсыз экен? Кия Лабо. Кия Лабо деп коесуз, а? Жаңы модель чыкты анакей. 220 000. О, жакшы эле жазыпсыз. Мотор, коробка жакшыбы? Мотор май дейт экен. А, Кия Таунер, Таунер деп коет экен. Мотор кичине аз-маз май жейт деп атат. Мына эми туурасын эле айтып койгондо эле жакшы. Немеси ошондой элеби же кичине узунураакпы Лабодон? Ошондой элеби? Жакшы. Эми бунубузду айтып коериң. Бул канча болуп атат? 450 000. 450 000, 2017. Кем бар? Кожаный салон. Кожаный салон. Азыр салонун көрсөтөбүз. Рулю дагы ошо кожаный. Эми бул таза кожа болбосо да, мына эко кожада тигилген. Жакшы, 450 дедиңиз, а? Жакшы. Мына эми, урматтуу көрүүчүлөр, жыйынтыктай беребиз видеобузду. Бүгүнкү тартылган видеолорубузду көрүңүздөр. Мүмкүн болсо, мына аба ырайы аябай жакшы, жагымдуу болуп атат. Биз дагы токтотпой бат-бат тартып, сиздерге интернет аламына жүктөп, сиздерге тезирээк көрсөткөнгө аракет жасайбыз. Лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар.